Aydar Namazovdu Adis Katarı torpogu menen geldi. 4 yaşar kезинде 500-600 килограммга чейин барат түрү салмагы. Биз өзүбүз чыгардык кунажынды. Тоже жакшы сүт берет, эти да жакшы. Ургач болуп туулуп калганда сүт өтө каймактуу болот. Асыл тукум эт жана сүт багытындагы уйларды кантип көбөйтүү керек экендигин билгиңиз келсе, Коомдук биринчи каналдын Агро чарба программасынан 16 март күнү саат 19:45 көрсөңүз болот.